Салам достор, бүгүн дагы биз жашообуздагы эң маанилүү темалардын биринде сөз кылабыз. Бул өмүрүбүздү арноого татыктуу болгон өз ишибизди кантип тапсак болот? Вау деп атат болушуңар керек, анткени бүгүнкү күндө статистика боюнча Россияда 80% адамдардын 80% өзүнүн кесиби менен алектенбейт экен. Же болсо ар бир төртүнчү америкалык адам дүйшөмбү сайын катуу стресске кабылат дейт, анткени алар өзү сүйбөгөн жумушуна барууга аргасыз болот экен да. Анан Кыргызстанда мен ишенип турам, эгер Америкада, Россияда ушундай көрүнүш болотса, билбейм, бизде статистиканы тапкан жокмун, бирок ишенип турам, ар бирибиз эле көп бөлүгүбүз өзүбүз сүйбөгөн кесипте, эми ушул дипломду окуп калдым, ушул кесипти аркалап келатам, эми карыганда кайка бармак элем, же болбосо ушуга акча коротуп койдум деп эле өзүбүздү мажбурлап келатабыз да. Бирок бир келген өмүрдө мен мисалы өзүмдүн сүйүктүү кесибимде иштебесем, анда жашоомду куру бекер өткөрдүм деп айтсак, менчи жаңылышпайбыз. Эми ошол ишти кантип тапсак болот? Мисалы ар бир адам, мен бир нерседен баштагым келип атат да, биз жаратылып жатканда ар бирибиз талант менен, мындайча айтканда, ар бирибизде ушунчалык бир зор дарамет бар, потенциал бар. Эч ким мен куру жалак жаратылганмын, менде эч бир талант, эч бир жөндөм, эч бир мындайча айтканда колуман келе турган иш жок деп айта албайт. Андай адамды табуу мүмкүн эмес. Болгону проблема, биз өзүбүздү тааныбайбыз, өзүбүздүн таланттарыбызды таңдап билбейбиз. Билсек дагы ал нерсени көмүп салганбыз. Мен ишенип турам, бизди жарататканда, биз жаралып атканда, бизди жанагы орустардын билинчигин жасагандай эле, же болбосо бир тетрадьтарды чыгаргандай жаратылган эмеспиз. Ар бирибизге өзгөчө талант, жөндөм берилген. Бирок кайсы адамдар бул жашоодон рахаттанып, өзүнүн кесибин сүйүп өмүр сүрүшөт? Булар ошол талантын таап алып туруп, анан ошол талантка плюс кошуу көндүмдөр, анан барабар күчтүү жактар. Демек, биринчи кезекте азыр бир мындай эле жөнөкөй техника берип кетейин. Менчи муну биз түз эфирлерде менин кесиптешим Чолпон берген болуш керек, эстей алган жокмун, бирок менимче кайталоого мүмкүн деп ойлойм. Муну унутуп калган болсоңор, азыр видео көрүп аттыр эле, А4 форматында кагаз аласыңар, ошону 4 бөлүккө бөлөсүңөр. Анан 4 бөлүккө бөлүп туруп, 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү деген сандарды коюп аласыңар дагы. 1-чи бөлүккө жазасыңар: мен сүйгөн иштер деп туруп, анан бардыгын майда чүйдө, сиз маанилүү деп эсептебегенде эле, бирок сиз аябай кылып атканда тим эле энергия алып, ошол ишти кылып атканда тамакка да кайыл болуп, ошол ишти кылып атканда кантип кеч кирип кеткенин, кантип таң атып кеткенин билбей калып, же болсо ошол ишти бекер деле кылганга макул болсоңор, демек бул сиз сүйгөн иштер. Тизмени болушунча отуруп алып, эчтекеге алакадуу болбой, бир нече тизме жазгыла. Бул чат, өзүңөрдү кыйнагыла, мажбурлагыла. Анан экинчи санга болсо, мен сүйгөн иштер жана мен жакшы кыла алган ошол кайсыларын жакшы кыла алам, жана сүйгөн иштердин арасынан, эми баарын көчүрбөйсүңөр, ошол иштердин арасынан кайсынысын мыкты кыла аласыз, кайсыны кылганда сизге элдер суктана, мындай суктанышат, кайсыны кылганда сиз көп деле күч коротпой эле автоматтык түрдө кыласыз, ошол иштерди тизмектеп чыгасыз. Андан кийин 3-чү бөлүккө болсо, мен ушунчалык жаман көргөн, бирок өзүмдү мажбурлап жасап келген иштер, мен жаман көргөн иштер деп тизмектейсиңер. Мен ишенип турам, мындай нерселер бизде толтура да. Акыркы бөлүгүнө болсо, 4-чүсүнө киреше кошуу акча, киреше акча алып келген иштер, киреше же болсо акча плюс иштер. Карасыңар, бул жерге каяктан аласыңар? Экинчи колонкадан. Кайсыл иштер бүгүнкү күндө силер сүйгөн кайсыл иштер силерге киреше алып келип атат? Же болсо силер сүйгөн кайсы иштер менен бүгүнкү күндө, бүгүнкү рынокта силер ошону монетизация, акчага айландыра аласыңар? Кайсынысы реалдуу, жазып чыгыңыздар. Анан эми муну жаздык,
макул жаздым сөйлөжү. Бирок андан ары эмне кылам деген суроо туулат. Же болбосо мен жазгам мурун деле. Бирок эч нерсе чыккан жок мындан. Жазып эле келетам, толтура тренингдерге бардым деген суроо жаралып аткан болсо, бир проблема биздин бул нерселерибиз каалоо деңгээлинде эле калат да. Мен каалайм. А кылышым керек деген деңгээлге өтпөй калат. А кылыш үчүн билесиңерби, ийгиликтүү адамдардын бирден бир негизи прогресске баруунун үч тепкичи бул каалайм дегенди кылышым керек дегенге өткөрүш керек. Ал эми экинчиси болсо, сенин ошо кылышың керек болгон иштин мындай так, даана, конкреттүү планы, кадамдары болушу керек. Смарт, биз көп айтып келебиз, смарт максатка айландырыш керек мунун баардыгын. Качан, кантип, ким менен, кыскасы отуруп алып туруп, баардык детальдарды жазып туруп, менин биринчи кадамым эмне болот? Бул нерсеге жетиш үчүн мага кандай адамдар керек? Ал адамдарды кантип табышым керек? Эгер биз отура берсек, мен каалайм, кылыш керек эле деп отура берсек, анда эч кандай биз өзүбүздүн жашообузду арнаого татыктуу болгон ишибизди таппайбыз да. Ал эми үчүнчү дагы бир маанилүү нерсе, сиз тандаган сферада өзүңүздүн устатыңыз болушу, ментор деп айтабыз, кажет. Ар бир ийгиликтүү адамдын ийгилигинин тарыхын карай турган болсок, ал адамдын бир үлгү катары ээрчиген модели болгон. Мындайча айтканда, вау, суктанган адам болгон да. Анан ошол адам менен же ал байланыш түзгөн, же болбосо ошол адамдын жашоосун изилдеп, ошол адамдын ар бир кадамына көз салып жүрүп, анан ошол адамдын деңгээлине умтулуу менен биз көптөгөн ийгиликтерге жетебиз. Ошондуктан өзүңүзгө ментор издеңиз. Мисалы, сиз мыкты психолог болгуңуз келсе, демек аябагандай сиз деңгээли жогору деген психолог устат табышыңыз керек. Же болбосо мыкты бизнесмен болгуңуз келсе, анда бизнесмендердин арасынан сизге ким өзүнүн мындай устатчылыгын кыла алат, ошол адам менен сүйлөшүп, ошол адам менен иштешишиңиз абдан зарыл. Анан эң негизгиси, достор, токтобогон жеке өнүгүү. Негизи эле өнүгүү таптакыр токтобош керек. Биз мейли 60-табызбы, 70-табызбы, 40-бы, 50-деги эле өнүгүү процесси бул токтобогон процесс болушу керек да. Эгер сиздин жашооңузда аябай бүттү, мен өнүктүм, мага баары жетиштүү, мындан ары акыбарат элем, мен кыйынмын деген бир кандайдыр бир сиздин жан дүйнөңүздө ушундай түшүнүк жашап атса, анда кечирип коюңуз. Сиз анда мындайча айтканда бир сазга барып тыгылдыңыз дей бериңиз да. Ошондуктан өзүңүздүн жашооңуздун ишин табыш үчүн дайыма токтобогон өнүгүү, изденүү, окуу, билим алуу, ошондой адамдар менен аралашуу өтө кажет. Анан дагы бир акыркы ой, эч качан жеңилип бербеңиз. Билесиздерби, кандай гана ийгиликтүү адамдарды, кандай гана миллионер, бизнесмен айтор, эгер ошол адамдар менен сүйлөшүп көрсөңүздөр, мен ушул ишти бир нече жолу таштап салгым келген учурлар болгон деп айтышат да. Мен бул бийиктикке же болсо бул деңгээлге мындайча айтканда ойноп күлүп эле жеткен жокмун. Анын аркасында жана айсбергди баарыбыз билебиз, бизге учуу эле көрүнөт. Бизге ийгиликтүү укмуш сонун эле инсанды көрөбүз, бирок анын түбүндө, ошол айсбергдин түбүндө кандай гана азаптар, кандай гана күрөштөр, кандай гана өзү менен иштешүүлөр, кандай гана бир эрк талап кылынганын биз көрбөйбүз. Бирок эч качан кандай гана тоскоолдуктар болбосун, бизди артка тарткан адамдар болбосун, жол болбой калуулар болбосун, биз эгер токтобосок, анда сөзсүз түрдө жашообузда өзүбүздү, ордубузду, өзүбүздүн ишибизди табабыз. Бир мисал келтире кетейин. Мисалы, жаңы басып аткан бала. Баладан биз аябай сонун сабак алсак болот, ал кулайт, кайра турат, тизесин сыйрыйт, кайра туруп басат, башы менен стөлдү бир уруп алат, бирок ошого карабай кайра туруп басат. Эгер ал бала
ай, бул меники эмес экен, баспай эле коеюнчу, мен өмүр бою жөргөлөп өтөм десе, бул кандай болмок? Кээде биз өзүбүздүн ишибизди, өзүбүздүн жашообузду арнай турган бир тармакты табабыз, бирок жана жаш баладай болуп жыгылып, чалынып, тоскоолдуктар болгондо, биз жанагы мен жөрмөлөп эле жүрөйүнчү деген позицияда кала бергендиктен, биз айла жок, өзүбүз сүйбөгөн, өзүбүзгө жакпаган иштерде эмгектенип келебиз. Ошондуктан өз ордуңузду табыңыз жашооңузда.